Жаңы ачылганыңызга байланыштуу 20% арзандатып берип атабыз. Баардыгына? Баардыгына. Мен мындай реалдуу эле айтып атам, урматтуу ата энелер, эми балдарыңыздардын кийимдерин сиздер жакшы билесиздер го эми мага караганда. Бирок мен үчүн сапаттары эң жакшы болуп турат. Жакшы, жумшак го. Сонун, азыркы сезонго да. Мамалок го буягы. Эртең менен кеч кие турган. Мына, жаш бойдоктор, бул көйнөктөрдү көргөндө сиздер, мисалы, тезирээк үйлөнгүңүздөр келип кеттиби? Тезирээк. А биз үйлөнгөн күнүбүздү эске салып атабыз да. А бул жерде салон да барбы? Сразу ушул жерде жасап да жөнөтөсүңөр? Ооба, жасап дагы, баарын даяр кылып, ушул жерден жөнөтөбүз өзүбүз. Жалаң прокаткабы же сатылабы? Өзү прокатка эле кетип атат бизде. 3 күнгө 1000 сомбу? Жакшы эле баа. Эң эле доступный цена. Ассалому алейкум, амансыздарбы, кадырман калайык журт, урматтуу Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Мен сиздерге Оштон салам айтам. Бүгүн сиздерге Ош шаарынын так ортосундагы үч дүкөндү катар тартып көрсөтөм, туугандар. Үч дүкөндүн биринчиси бул сиздердин балдарыңыздар үчүн сапаттуу кийимдер сатылган дүкөн, ал «Жан балам» деп аталат. Ал эми экинчиси той көйнөктөр салону. Оштогу эң жакшы той көйнөктөр мына ошол «Люкс селфи» дүкөнүндө бар. Андан сырткары үйлөнө турган балдарга, күйөө балдарга костюм шымдар прокатка берилет экен, ал «Люкс костюм» деген дүкөндө. Туугандар, дареги Ош шаарында, Оштун так ортосунда, Монуев көчөсүндө жайгашкан мына ушул имаратта жайгашкан, туугандар. Төрт кабаттуу имарат. Биринчи кабатында «Жан балам», экинчи кабатында той көйнөктөр салону «Люкс селфи», ал эми үчүнчү кабатында «Люкс костюмдар» жайгашкан. Азыр чыгып, катарынан көрсөтөбүз. Ушул чыгарылышты аягына чейин көрүңүздөр. Дарегин так түшүнүп ала турган болсоңуздар, Оштогу Монуев көчөсү бул Фуркат тараптан келип, обл больницадан өтүп, түз ылдый түшүп келет. Аркадан өтүп, Масалиев проспектисине келгенде төрт көчө. Масалиев проспектисинен келип, оң жака Макаренкого же сол жака Домбутага кайрылбай туруп, түп түз 100 метр өтөсүздөр. 100 метр өткөндө оң жакта Макаренко мектеби бар же Ош мамлекеттик университетинин искусство факультети, ушунун эле күн чыгыш тарабында, бул бетте жайгашкан. Мындан өтө турган болсок, бул жакта дагы бир төрт кабаттуу имарат бар, ушуну да болжолго алып келсеңиздер болот. Ал эми бул Монуев көчөсү менен түз түшсөңүздөр, сиздер базар жакка, парк жакка, Ак Бура дарыясы тарапка түшүп кетсеңиздер болот. А бул жагы Пекин соода борбору жактан келесиздер. Азыр кирип көрсөтөлү, дарегин түшүнүп алдыңыздар да. Кана, жүрүңүздөр. Ушул ылдый жагындагы унаа кире турган дарбаза жактан киресиздер. Бул жерге негизи ичкериге жанагы үйлөнүп жаткан күйөө балдар же күйөөгө чыгып аткан секелек кыздар унааңыздар менен ушул жака эле келип, ичкериге унааны коюп туруп, анан бул жака кирип соода кыла берсеңиздер болот. Биринчи балдардын кийимдеринен баштайлы. Ошто негизи сапаттуу кийимдерди, балдардын кийимдерин саткан «Жан балам» деген дүкөн ачылды. Чындыгында бул дүкөндөгү кийимдер сапаттуу экендигине сиздер ынанып каласыздар менимче. Азыр кирип көрөбүз. Ассалому алейкум, кандайсыз? Жакшы, өзүңүз? Иштериңиз жакшыбы? Иштеп атасыздар. Мен микрофон тагып берип коеюн сизге. Сиздин аты жөнүңүз? Тынчтык. Тынчтык мырза. Тынчтык мырза, дүкөн жаңы эле ачылды негизи? Жаңы эле ачылды. «Жан балам». Ооба. Атты да сонун коюпсуздар. Бир ай болду элек. «Жан балам». «Жан балам» аябай жакшы. Товарга толуп турбу уже? Толук толо элекпиз, кудай кааласа, дагы толтурабыз. Бүт балдардын кийимдери барбы? Мектеп окуучуларынын кийимдери, мотурайган жаш балдардын кийимдери, баардыгы бар да? Төрөлгөндөн баштап жогору карап толтуруп кетип бара жатабыз. Төрөлгөндөн баштап садик возрастында, садик убагындагылардын баардыгы эле бар десем адашпайм. Биринчи, экинчи класстар, үчүнчү, төртүнчү класстар, начальный класстагыларга барбы? Одон жогоруларын толуктап атабыз. Жаңы эле ачылдык, кудай кааласа, толуктап атабыз. Сапаты боюнча жакшы деген кепти уктук. Эми бир чекеде мындай сапатын да айтып, фасондорун, бааларын айтып көрсөтүп береличи. Баардыгын эмес, бирок аралатып. Сапаты боюнча бизге баардыгыбызга эле белгилүү болгондой, основной Гуанчжу, Кытай Гуанчжу. Например, булар бодилер. Так, 1250 сом. Плюс азыр бизде ачылганыбызга байланыштуу, жаңы ачылганыбызга байланыштуу 20% арзандатып берип атабыз. Баардыгына? Баардыгына. Баардык товар. Толстовка Ошондо канча экен? 1250 сом, 20% арзандатуу менен дагы 1000 кыйла сом, арзан. 1000 сом болот ошондо. 1000 сом болуп калат. Жакшы, толстовка экен. Ооба. Мындан да астында мындай жемпирлер да турат, мына үстүндө турат, туугандар, толстовканын эле алды туюгу. Аппак водолазкалар да бар экен. Мына күздө уже мунун сезону башталат, э, кышы менен водолазка кийип чыгат. Башталды. Башталып калды уже. Кудай кааласа. Жакшы, мына жемпирлерди да караңыздар. Эми булар жалаң Гуажоодо келеби же Туркиядан келгени да барбы? Казакстан, Бишкек пошивдери да барбы? Туркиядан келгендери да бар. Эми Бишкек пошив жок эмес, бар. Бар. Бар, жок эмес, бирок аз гана. Мына жемпирлер да аябай сонун экен, э, мына. Бул дагы Гуанчжоу. Гуанчжоу. 1000 сом экен, скидкасы менен 800 сом болот ошондо. Жакшы, мына жемпирлерди караңыздар, туугандар. Мынандай жемпирлер турат, мына серый экен. Муну балким мектепке кийсе болоттур, эми карап көрүш керек. Кимге жакса, келип алсаңыздар болот экен. Канча болду баасы? 1000 сом экен, э? Так, 1030 экен где-то. 1030. 820 бир нерсе сом болуп калат. Жакшы, баарынын баалары жазылыптыр, э? Баары жазылган, кудай кааласа. Мына. Бизде ал бааны өзгөртүп нетип нете турган нерсебиз жок, жазылган бойдон эле ошодон скидка беребиз, кудай кааласа, ачылышыбызга. Мыналар тройка экен, э, булар, э? Тройка. Тройка экен, туугандар. Так. Мыналар, мына двойкалар бар экен, арасында көп экен да. 1700, бул деле Гуанчжоу. Бул деле Гуанчжоу. Ооба. А мынандай көйнөктөр турат, клетка көйнөктөр, мынандай көйнөктөр бар экен. Эми булардын фасону биринен бири айырмаланып турат. Мындай кожа курткалар бар экен, ичинде өзүнчө бир двойкасы бар окшойт, э? Двойка. Обманка булар, окшойт ал, э? Двойка, двойка. Двойка. Көйнөгү менен. О, мына мынандай бир апапакай сонун көйнөк турат, тойго деле кийип бара берсе болот, э. Мына караңыздар. Бул деле мына 900 сом экен, 900 сом экен. Эми скидкасы менен 700 720 сом канча болот. Болуп калат. Ошондо 720 сом болот. Мынанда жемпирлер турат. Мынанда турат, мына балдар үчүн, туугандар. Эми балаңыздарга кайсынысы туура келсе, ошону келип тандап ала бересиздер. Бирок бир кармап көргөндө сапаттары жакшы экендиги байкалып турат. Бул да Гуанчжоудон келиптир. Баасы бул жерде 630 сом. 630 сом экен. Плюс скидка болот да. Плюс скидка болот. Мына көйнөктөрдү караңыздар, мына стойка жака көйнөктөр бар экен. Бул деле Гуанчжоу. Бирок сапаты жакшы экен, а? 600 сом, ошондо 480 сомго тура келет бизден скидкабыздан кийин. Көгү, сарысы, анан мына кызылыраагы бар экен. Тандап ала бересиздер да. Кудай кааласа, Бирок жакшы чыгат. кийимдер бар экен, э. Кудай Чындап. кааласа, чыгат. Мен мындай реалдуу эле айтып атам, урматтуу ата энелер. Эми балдарыңыздардын кийимдерин сиздер жакшы билесиздер го эми мага караганда. Бирок мен үчүн сапаттары эң жакшы болуп турат эми. Эми мен Балдарды өзүм алып келиңиздер, балдарды кийинтириңиздер, ошолорду сүйүнтүрүңүздөр, анткени алар биздин келечегибиз. Мына да жакшы экен, а? Сонун нерсе. А? Тройка булар. Тройка бул да. Ооба, тройка, тоже Гуанчжоу. 1200 сом, 960 сомго болот экен скидкадан кийинкиси где-то. Тройкасы 1200 сом. А мынандай бул деле тройка экен, көрүп турасыздар мына. Балдардыкы бул. Спортивка, ичинде жука жемпири менен экен. Мынандай асты үстүлөр турат, э, жемпирлер. Бул катарды толук эле мындай карап, катар катар көрсөтүп кете берели. Мынандайлар бар экен, булар юбкалар экен, а, юбка жемпир окшойт, э, булар. Ооба. Юбка жемпир Юбка экен. Жемпир. Двойка ошондо. Двойка. Мектеп, биринчи класс, садиктегилердин чоңураактары кийсе болот ушундай. Боло берет, кете берет, а. Мынандай безрукавкалар да бар экен, мына мектепке деле кийсе боло берсе керек мыналардычы. Ооба, мектептики да. Мектептики. Мынанда уже күзгү сезонго, уже азыркы сезонго саар кеч кийгенге мыналар аябай жакшы. Мунун баасы 750 сом экен болгону, э, бекерге жакыныраак а баасы, а, чындык экен. Бирок сапаты жакшы экен, а, мына ичини карагыла. Сонун. Сыдырмалары, замоктору сапаты аябай жакшы сонун, экен. Сонун. Болгону 750 сом. Азыркы сезонго алып берип коюңуздар, эртең менен бала мектепке Скидка кийип менен барарда. 600 сом болот дагы ол. А, тем более 600 сом болот. А ошонун эле мына женский розовый, караңыздар. Ооба. О, мынабул да сонун экен, а, бул да сонун экен. Бул калыңыраагы бул бир аз. Калыңыраак экен. Эми бул бир аз Бир аз күн суытканда. кымбатыраак дагы тура келип калат ошондо. А мына бир аз чоңураагы, мындай ичилиги бар экен мынандай. Ооба. Ичин өзүнчө алып койсо болот экен, ичинде өзүнчө замогу менен турат. 1845 сом дейт. Мындай эми скидкасы менен ошо 20% арзандатуусу менен ала берет экенсиздер. Безрукавканын түрлөрү бар экен, мына көрүп карап кое бериңиздер. Эми мен баардыгын көрсөтө албайм. Мына булар турат, туугандар, буларды деле карап тандап ала бересиздер. Эми. Мына катарларды дагы көрүп коелучу. Бул катарда мына шымдар барбы, Турсунбек ака? Шымдар бар, мына көйнөктөр. Жакшы шымдарбы булар? Сонун шымдар. Мына шымдар бар экен. Мына шым, мисалы, 700 сомдук шым экен. Мына бул деле ушу төртүнчү, бешинчи класста окуган балдар үчүн болот, э? Ооба, биринчи класстан жогору дейм буларга. Азыр именно ушулар биринчи класстан жогору карап кетет. Мектеп формаларын эми сиздер толук алган жоксуздар да, бирок Жаңы мектеп ачылган үчүн азыраак алган элек, алар деле эми жок эмес, бар. Жок, ата энелерге айтып атам эми. Мектеп формаларын сиздер толук алган жоксуздар да. Бирден, экиден гана бир сыйра, эки сыйра алдыңыздар, бирок үч, төрт сыйра алып берип койсоңуздар дагы жакшы. Көйнөктөр бар экен балдар үчүн, кыздар үчүн дагы мына ак көйнөктөр бар экен. 585 сом дейт мынагылар. Гуанчжоу ушул дагы. Гуанчжоу, 585 сом. 20% арзандатуусу менен бул почти канчага, 500 сомго туруп калат да. Мынандай полосатый шымдар бар экен. Муну деле кие берсе керек мектепке. Ооба, мектеп формалары. Мектеп формалары, мына юбкалары бар экен. Мектеп формалары бар турбайбы сиздерде, а? Бар. Өткөндө Кудай кааласа. дүкөндөрдө эсе таппай калдык эле. Мына биякта бар экен го. Бирок эми ушу 1-сентябрга аралаш жакын ачылдыңыздар, а сиздер, э? 25-августтан баштадык да. Баштадыңыздар. Ооба. Жакшы. Так, товарлар келди, тизгиче, ал бул кылгыча, жайгаштыргыча, ценаларын койгуча деле убакыт өтүп кетет да. Ооба, ошондой болуп атат. Магазин иштетиш оңой Кудай эмес. кааласа. Буларды карап коюңуздар мына. Жакшы, бирок материалдары мындай жагымдуу, жумшак. Сонун Ушундай. материал. Бул түрктөрдүкү. А, турецкийби? Ооба, бул турецкий. Турецкий, жакшы экен. 600 сом экен, скидкасы менен где то 480 болуп калат ошондо. Мына жемпирди караңыздар. Бул деле жакшы экен. Безрукавкалар бар экен бул жерде. А бул жагында уже кичинекей балдар үчүн мындай джинсы шымдар бар экен. Буларды деле алсаңыздар болот. 750 сом дейт, скидкасы менен ала бересиздер. Ушундай. А бул жакта мына триколор бар экен балдар үчүн, э? Ооба. Балдар үчүн Спортивный триколор, шымдар. Спортивный шымдар. Балдар эми ушуларды кийип алып футбол ойнойт, аял чуркайт, бери чуркайт, көчөдө ойнойт, Үйгө чаңга кийсе да буланат, болот. ушинтип ойнойт да эми балдарчы. Мына бул жакта баягы лосиналар окшойт, э, булар, э? Лосина. Лосина экен, бул кыздар үчүн. Мына Кичинекей кыздар үчүн лосина. Кыздар үчүн. Мындай шымдар бар экен. Муну да ушу үйдө кыздарга кийгизгенге аябай жакшы. Жакшы экен. Сонун. Мына жакта ушу чоңураак Чоңураак. балдарга шымдар да бар экен, э? Шымдарыбыз, а. Чоңураак балдарга экен мына. Мектеп Джинсы окуучуларына. шымдар. Мектеп окуучуларына. Мынандай полуклассик шымдар да бар экен. Ооба. Жакшы. Выбор жакшы келиптир. Бут кийимдер да бар Кааласа. турбайбы, э? Бут кийимдер да жаңы келип баштады булар. Бардыгы Кытай, Гуанчжоу. Кытай, Гуанчжоу. Азырынча ушундай эле келди булар. Эми дагы келет, кудай кааласа. Товар дагы толуктана турган болуп Ич атат. кийимдер да бар экен, э, бул? Балдар үчүн. Кичинекейлерге. Комплекттер бар экен. Жаңы төрөлгөндөн баштап бардыгы эле бар, кудай кааласа. Жакшы. Жаңы төрөлгөндөн баштап. Жакшы. Мына пайпагы кошо лялечкаларга, туугандар. Мыналар да аябай жакшы экен. Буларда Бишкек пошивтар бар. Бар. Именно мына аллелердикинде Бишкек пошивтар бар. Мына столдун үстүндө турган бардыгы эле Бишкек пошив болуп калат ошондо. А биякта Кытай, Гуанчжоу бар, турецкийлер бар. Бул жердегилердин мына шапкалар да Бишкек пошив болуп калат. Сонун тигилген, бирок бир мындай Бирок жакшы Кыргызстанда тигилген тигилиш. кийимдер. Сонун тигилгендер да булар. Баасы 100 сом, например. 100 сом? Мынанын баасы 100 сом, менин колумдагынын. Пайпактын баасы менен бир. Азыр сапаттуу пайпакты биз, мисалы, 150 сомго алып кийип атабыз. Ушундай болуп калды. Сонун шапкалар жаңы төрөлгөнгө. Өзү негизи жаш балдардын кийимдеринин баасы өзү чоңдордун кийимдери менен эле барабар болот экен да өзү. Жаш балдардын кийимдери кымбат болот экен өзү. Туурабы, ата энелер? Бирок эми кандай болсо да кийиндиришибиз керек да. Салыштырмалуу мына арзанын биз сиздерге таап берип атабыз. Ошон үчүн балаңыздарды ээрчитип, колун кармап, «Жан балам, жүрө кой, жан балам, жан кызым, жүрө кой» деп ээрчитип келип, мына жерден жакшынакай кылып Жан баламга келип кеттиңиздер дең. Жан балам деп ээрчитип келип, жан баламдан кийинтип кете бересиздер. Биякта да ушу бүт мотурайган жаш балдарга, аллей лялечкаларга комплекттер, кийимдер көп экен. Булардын баардыгы ошо түрктөрдүкү бар, кытайдыкы бар, Гуанчжоу. Аралаш тең. Аралаш. Мынакей, бул кийимдерди көргөндө, туугандар, дагы бир балалуу болуп кетким келет да. Аллах. Бала кыздан көп көптү насип кылсын. Көп көп балалуу болгула, көп көп балалуу болгула деп пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам айткан. Анткени үммөтүмдүн саны көп болсун деген да, үммөтүм көп болсун деген. Баланы көбөйткүлө. О, үстүндөгүлөр эмне? Жалайык, роддомго кетчү нерселер түрү көп. Бизде мындай көрүнбөй бекинип калчу нерселерибиз да көп. Ороп кое тургандарбы? Роддомго даярданам десе, баардык нерсебиз где-то. Жакшы экен анда, жакшы. Боюнда бар кош бойлуу аялдар, келиндер ушул жерге келип, төрөй электе мурда ушул жерден келип, баардык нерсеңиздерди ушул жерден эле жасап койсоңуздар болот экен да. Баардыгы чыгат, кудай кааласа. Тез кабардын атынан келдик деңиздер болуптурбу, карап, анан караштырып коебуз да, кудай кааласа. Кудай кааласа, сонун кылып караштырабыз. Мыналар да жакшы экен. Кыздардын. Кыздардын. Азыр эми мындай широкий фасондор мода болуп калды да. Ушундай кийип калышты эми жаштарыбыз. Жаштар ушундай кийип калды. Эми биз убагында мындай чыптама кийчү элек, бирок азыр жаштар көбү мындай широкийраак кийгенди жактырышат экен. Мынау аябай жакшы экен, а, спортивка, футболка, ичинде шымы, сыртында спортивкасы, азыркы сезонго. Баасы канча экен? Баасы 975 экен, кыскартканыбызда где-то 700 бир нерсе болуп калат. Болуп калат. Ооба. Эми ушу балдардын курткалары бар экен, мына кыз балдардын, эркек балдардын да курткалары бар окшойт, ушуларды көрүп коелу, э. Курткалар дагы келип баштады, кудай кааласа. Мыналар сонун экен, а. Полный Гуанчжу келди курткалар. Жакшы. Баардыгы эле. Күмүш го, күмүш. А, зор экен, а? Бирок материал да мындай башкача экен. Жумшак, жеңил, сонун. Жумшак. Мына. Баасы деле, бунун баасы 1200 экен, например, скидка бере турган болсок, 960 сомго туруп келет ошондо. 960 сомго туруп келет. Мына курткаларды караңыздар, азыртадан алып койсоңуздар, кыш келгенге чейин ушулар, кышта эми баалар көтөрүлүп кетиши мүмкүн, эми любой эле жерде ошондой. Азыр эми бизде курткалар 11-класска дейин эле келип калды азыр. Келип баштаганда эле сразу 9, 10, 11-класска деле туруп келе турган сонун курткалар келди. Например, мына курткабыз өтө сонун куртка, качествосу. Эми баасы деле көп арзан эмес, орто баада. Так, 3850 сом, плюс скидка беребиз. Сонун курткалар. Бул почти 10-класс, 11-класстарга туруп келе турган курткалар. Жакшы. Мыналар да жакшы экен, туугандар. Мына. Бул курткаларды да караңыздар. Эми ушунча болду, сиздерге мындай эзип эзип көрсөтүп берели. Мыналар бар экен, мына. Караңыздар. Алдында жүрөкчөлөрү менен. Жакшы экен, а? Жумшак го. Сонун, азыркы сезонго да. Мамалак го буягы. Эртең менен кеч кие турган, момолок болуп кийип жүрө бере турган курткалар да. Зор, зор. Мына кара түстөгүлөрү да бар экен, кыпкызылы бар экен буякта мына. Анандай кожа жакасы, мехтери да бар экен. Бул балдар, а, кыздар үчүн экен, а, бул, же балдар үчүнбү? Кыздар. А, мыналар бар экен мына. Кыскасы, куртканын, калың кийимдердин дагы түрү көп экен. Анан джинсы костюмдар келиптир. Мынакей. Мисалы, мына ал канча? Бул 1250 сом экен. Скидкасы менен 1000 сом тегерегинде болуп калат. 1000 сом болот. А мыналар уже сарафандар. Мынакей. Кичинекейлерге сарафан. Кичинекейлерге. Ушул эми жан баламдагы балдар үчүн болгон сапаттуу кийимдер мына ушулар. Саат канчадан канчага чейин иштейсиздер? Тынчтык экен. Эртең мененки 9дан кечки саат 8ге чейин. Иштейсиздер. Без выходной иштейбиз, кудай кааласа. Үстүндө той көйнөк салонунда көрүп коелучу, а? Сиз жардам берип коюңуз, суранчы. Анткени бул жерде дайым Тынчтык агабыз ушул үч кабаттагы үч дүкөндү тең өзү карап, мындай көзөмөлдөп, Көзөмөлдөйбүз, үстүрүктөн көзөмөлдөйбүз. иштетет. Агабыз ушул жерде дайым кызматыңыздарда, келе бересиздер. Биз экранга сурап билүү телефондорун да калтырабыз. Мына биз азыр экинчи кабатка, люкс селфиге кирип келдик, э. Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Иштеп атасыздарбы? Бул жерден ким сүйлөп берет, ким көрсөтүп берет? Мен сүйлөп берем. Карындашым, өзүң, э? Жакшы экен. Ке, микрофон тагып коеюн, э, бул жерге. Так. Атыңыз? Нуриза. Нуриза. Аябай жакшы. Охо! Бул келинге, күйөөгө чыга турган кыздардын көйнөктөрү баары бул жерде го, э? Ооба, ошондой. Бул люкс селфи. Люкс селфи, ооба. Люкс селфиде көйнөктөр каяктан келет? Бизге көйнөктөр Украинадан келет, Турциядан келет, Россиядан жана Гуанчжудан келет көйнөктөр. Сапатычы? Сапаты эң сонун. Биз эми эрге тийип көрбөсөк, билбейбиз да. Ооба. Эркектер каяктан түшүнсүн эми? Аялдар, кыз балдар жакшы билет аны, туурабы? Эми бул чыгарылышыбызды сиздер көрүп, урматтуу кыз балдар, секелек кыздар, эми бой жетилдиңиздер, жуучу түшкөндүр, калыңдар берилгендир, уже тойго даярдык болуп аткандыр. Эми мына алдыда уже той көйнөк алыш керек да. Бул эми прокатка берилет, а? Ооба, прокатка Прокатка берилет. берилет. Сатып алса деле боло берет. Бирок бул өмүрүңүздөрдө бир жолу келе турган нерсе да. Мындай жакшы жараша турганын, сапаттуусун, сонун тандап алсаңыздар, өмүрүңүздөрдө бир күн киесиздер, эсте калат да, тарыхта калат. Так, айым, кайсы чекеден баштады? Могу чекеден Бул жактан көрсөтөлүчү. баштай берсек болот, ооба. Так, каяктан келген көйнөктөр? Мисалы, мыналар мындай алып, бир экөөсүн бир жака алып деле көрсөтө берем. Бул көйнөк болсо, например, Европадан келген мына көйнөк. Европа. Украинский сонун көйнөк. Бул көйнөк болсо Гуанчжудан келген. Гуанчжун көйнөгү бул. Гуанчжоу Сонун. көйнөгү. Да, дагы Аппак көйнөктөр. Аппак көйнөктөр, ооба. Сонун, э? Ооба, могулар дагы европейский көйнөктөр. Жаңы көйнөктөр булар баары. Европа көйнөктөр, э? Бул люкс селфидеги көйнөктөр. Ижарага берүү канча турат, ижарага алуу? Ижарага берүү бизде азыр акция болуп атат. 10%дан 50%га чейинки акция болуп атат. Например, могул көйнөк 18 000 экен, 10% акция менен 16 200 сом болот бизде. 1800 сом, мындайча айтканда, сиздердин пайдаңыздарга кетет экен. Ооба, ошондой болуп калат. Арзандатуусу менен, э? Ооба. 10% скидка жүрүп атыптыр. 10%дан 50%га чейин. 10%дан 50%га Ооба. чейин. Анда сонун экен, аябай жакшы экен. Сиздер эми каерде болсоңуздар, Ошко жакын болсоңуздар, келе бересиздер. Оштун ичиндегилер ушул жерге түп түз келе бериңиздер. Мына көйнөктөрчү? Бул көйнөктөр оронгон кыздардын көйнөктөрү. Ушуну көрсөтүңчү. Көрсөңүздөр болот. Ох, сонун экен, э? Сонун көйнөктөр, аркасында мындай узун шлейфтери дагы бар. Мындай көйнөктөрдүн дагы түрлөрү бар, мындайы бар. Баары сонун жарашат кийсе дагы кыздарга. Кийгенде ачылат да. Кийгенде сонун жарашат, ооба. Кийгенде ачылат да. Мына караңыздар, бүт шик күйөөгө чыгып аткан келиндердин көйнөктөрү. Мына аппак көйнөктөр экен. Мына сыртында торпору деле жок экен, э, бул көйнөктөрдүн. Украинский көйнөктөр булар, таза көйнөктөр, сонун, жаңы. Мына 23 000 сом экен, мисалы, скидкасы менен 20 700гө алат экенсиздер. А мына бул көйнөктү 18 000 сом экен, 15 300гө 15% скидкасы менен алат экенсиздер. Ушундай скидкалары бар экен. Бул жалпы канча көйнөк бар өзү? Бизде жалпы 200дөн ашуу көйнөк бар. Охо. Кечеге кийилүүчү көйнөктөр бар, кыз узатууга кийилүүчү көйнөктөр бар. Бардыгы барбы? Баары бар бизден бул А мен жакта. только ЗАГС көйнөк эле деп элестетип Жок, атпайбы. бизде көйнөктөрдүн баардык түрлөрү бар. Келиңиздер, аралап көрөлү. Жакшылап караңыздар, жакшылап караңыздар. Так, бул көйнөктөрчү, каяктан келет мыналар? Булар дагы эмеден, бул Гуанчжу көйнөк, Гуанчжудан келген көйнөк. Мыналар европейский көйнөктөр, булар Украинадан келет, Турциядан келет. Так, буларга дагы баарына, мына жаңы көйнөктөр баардыгы, баарына акция болуп атат булардын дагы. Мына сонун көйнөктөр экен да. Мына караңыздар, туугандар. Эми эмне дейсиз? Бул көйнөктөрдү көргөндө менин үйлөнгөн күнүм эсиме келип кетти, туугандар, чын да. Мына жаш бойдоктор, бул көйнөктөрдү көргөндө сиздер, мисалы, тезирээк үйлөнгүңүздөр келип кеттиби? Тезирээк. А биз үйлөнгөн күнүбүздү эске салып атабыз да. Жакшы. Так, бул жактачы? А бул жерде салон да барбы? Сразу ушул жерде жасап да жөнөтөсүңөр? Ооба, жасап дагы, баарын даяр кылып, ушул жерден жөнөтөбүз өзүбүз. Кашын жасайсыңар? Бетин жасайбыз, чачтарын жасап беребиз. Тырнагын да өстүрөсүзбү? Жок, аларды кылбайбыз. Жакшы, кыскасы, жасалгылоо иши ушул жерде жүрөт экен да. Салон кызматы да бар экен. Башка жака салонго барып отурбайсыздар, көйнөктү алганча эле сразу ЗАГСка даяр болуп чыгып кете берет экенсиздер. Жакшы. О, мынабу кыз узатуудун көйнөктөрү го, э? Ооба. Азыр мен кечээ бир тойго катыштым да, карындашым мынандай көйнөк кийбептир тоюнда, бирок мынандай национальный көйнөк кийиптир да. Аябай ушундай варианттар да болуп атат экен. Ооба, кыз узатуу көйнөктөрү булар, кыз узатуу тоюна кийилет булардын баардыгы. Кыз узатууга дагы көйнөктөр аябай көп. Бизде. Бир экөөсүн бери алыңчы, көрсөтүп коеюнбу камерага? Кайсы мындай жакшы, жакшысыны, жарашыктуу, яркийлерини. Мындай жаңы кемзирлер бар, кыз узатууга кийиле турган, ичинен ак көйнөгү менен кийилет, ичинен ак көйнөгү менен кийилет. Булардын дагы ар түрдүү түстөрү бар. Ичинен ак көйнөгүн бияктан алат? Жок, мына жерде бар өздөрүнүн ак көйнөктөрү. Кыска кемзирлер дагы бар, узундар дагы бар, выбор аябай көп бизде. Мындай бүт национальный орнаменттери бар экен э мындай. Орнамент көйнөктөр, булардын өздөрүн кийсе болот, кемзир менен кийсе болот. Мына люкс селфи. Бизде мындай көйнөк алса, кыз узатуу ичинде бекер кошулуп берилет. Кыз узатууга өзүнчө тойдо муну кийет. Ооба. Муну ошо ресторанда, чоң ресторанда, тойдо кийет. Ресторанда. Жакшы экен. Мына кара түстө, кызыл түстө. Кече көйнөктөрү, кечээ кийип барылчу. Кечеге. Булар деле прокатка эле берет? Ооба, булар дагы прокатка берилет. Сатыла тургандары барбы арасында, мисалы? Бул жакта көйнөктөрдүн баары сатыкта, сатылат. Сатыла береби? Ооба. Той көйнөктөргө бияка деле келсеңиздер болот экен да. Мисалы, мына көк көйнөк сатылат экен, туугандар. Мына караңыздар, мына той көйнөк сатылат экен. Жакшы. Мына көйнөктөр да сатылат экен да? Баары сатылат булардын. Мына көйнөк, караңыздар, мына көйнөктөр да сатылат экен. Эми ар кимге ар кандай жагат да. Ооба. Мен андайки, мындайки деп айта албайм, бирок өзүңүздөргө жарашыгын алып кийиңиздер. Ооба. Сатыла турган көйнөктөр да бар экен демек. Ооба. Мисалы, мына жашыл көйнөк деле сатылат экен. Мына алып көрсөтүп коеюнчу, жеңе. Мына көйнөк сатылат экен. Жеңелериме кайрылып коеюн, а. Ооба, бул көйнөктө love story тарткан көйнөктөр булар. Love story тартышат, ошолго кийүүчү, аркасында узун шлейфтери бар көйнөктөр баардыгы. Мындай атласный көйнөктөр бар, булардын шлейфтери 2 метр, 3 метр, 4 метрден болот, учуруп тартышат, аркасына коюп. Булар болсо ар түрдүү түстөрү бар, баардык түстөрдөн бар. Заман өнүктү да, барган сайын бир жаңы технологиялар кирип, жаңы бир стилдер кирип, ушундай болуп баратат да. Биз үйлөнгөндө, мен үйлөнгөндө бул love story деген нерсе жок эле да, жок эле. Мен үйлөнгөнүмө мына 12-13 жыл болуп кетти, төрт балалуу болдум, кудайга шүгүр. Бул love story деген нерсе жок эле да. Азыр бул love story чыкты, дагы бир нерсеси чыкты. Буларды көрүп отуруп кайра үйлөнгүң келип кетет да. Ооба. Так, мына көйнөктөр түрүнөн бар экен эми. Ооба. Башым айланып калды. Бул Ошто өзү той көйнөк салондору башка жерлерде деле бар да. Мисалы, силердикинин кандай айырмасы бар, мындай артыкчылык жагы барбы? Артыкчылыгы, бизде ценалар аябай доступный, еще выбор көп, тандоо аябай кеңири. Башка салондордо бар көйнөктөр дагы бар, жок көйнөктөр дагы бар, бизде тандоо көп, ошосу менен айырмаланып турат. Анан мага локациясы да жагып турат. Мисалы, Оштун сыртында, мисалы, мына 30 Адыр, Кара Суу, Алай жак, Өзгөн жак, мисалы, Кара Суу тарап жолго да ыңгайлуу да. Болгону ушу Монуев көчөсү менен Оштун так ортосунда, ушу Масалиев проспектисинин кесилишинде ЗАГС көйнөк ала турган келиндер деле келип, машинаны коюп, ыңгайлуу эле коюп туруп, ушул жерден кийинип, жасанып, таранып, анан кете берсеңиздер болот. А күйөө балдар да келе бересиздер кошулуп эле. Үстүндө күйөө балдар үчүн костюм шымдан баштап пайпакка чейин баардыгы бар. Сизге рахмат. А кийинип алып, эми мына жерден нары бери басып, жарашыгын карайт экен да. Ооба, бул жака кирип кийинишет, жарашыгын көрүшөт көйнөктүн, анан тандап кетишет жакса. Люкс селфинин Инстаграм дарегин айтып койсоңуз, бул жерде барбы? Ооба. Визиткада? Визиткада бар, ооба. Визиткада бар. Биз экранга дагы «Люкс селфи» деп коебуз. Мына жерден мындай жакындаштырып карай турган болсок, бул жерде үч Инстаграм баракча бар экен. Эми көбүрөөк той көйнөгүн Инстаграмдан дагы алышыңыздар мүмкүн. Инстаграмга кирип, Инстаграм аккаунтуна катталып коюңуздар. Бүгүн кызматта экинчи кабатта мен жана карындашым болду. Рахмат. Макул. Тез кабардын атынан келсе, скидка болобу, болбойбу? Болот, албетте. Болот э? Ооба. Жакшы, рахмат. Жүрүңүздөр, эми үстүнө чыгалы. Тынчтык мырза, аябай сонун көйнөктөр бар турбайбы э? Жакшы, бул жакшы. Келиңиз, мен микрофон тартып коеюн. Эми күйөө балдар биздики гана дебесин. Кааласа, таап. Жүргүлө балдар, келгиле. Дос пос, жора пора, барыңыздар, келе бериңиздер. Барыңыздарга костюм табылат, келиңиздер. Эми, балдар, үйлөнөбүз, келгиле. Так, Тынчтык мырза, бисмилла деп костюм шымдарды көрсөтөлүчү. Костюм Булар моделибиз. жалаң прокаткабы же сатылабы? Өзү прокатка эле кетип атат бизде. Жаңылары кийиле электер болсо, алып сатып бере беребиз дагы. Негизи бир эле кийилген костюмдер, жаңы эле ачылдык бизчи. Костюмдардын основной жаңы эле, основной прокат эле. Прокатыбыз, бир костюмубуз 1000 сомдон, эң арзан баа бул. Бир күнгө? Бир 3 күнгө, бир күнгө эмес, бүгүн алып кетет, эртең тойго кийет, бүрсү күнү алып келип берсе болот. 3 күнгө 1000 сомбу? Жакшы эле баа. Эң эле доступный цена. Вообще доступный. Тем более почти баардыгы эле жаңы костюмдер, эми кийилгендери бар бир аз. Жакшы, аябай жакшы баа экен. Бул бир деле сонун жаңы. Костюм любойун тандай берет, костюм шымды 1000 сом, 3 күнгө төлөйт, туурабы? Ооба. Сонун, аябай жакшы. Мисалы, бул костюм шымдардын эми фасондорун тааныштырып коелу. Мына бул да мындай серьезныйраак цвет экен. Молодежка бул. Эми мындай азыр костюм өзү основной бир эле фасондо болот эми, анан кезинде гана өзгөрөт. Мына бул азыр жаңы келген моделдер. Эки түймө бар экен, кош. Ооба. Төрт түймө деген. Төрт түймө болот ошондо. Акыркы модельдерибиз булар. Мындай костюмдер деле келген. Мына полосатый бар экен, мисалы, мына караңыздар. Однотонныйлар да бар экен арасында, мына чым каралары да бар экен. Кээ бирөөлөргө мынау жагат, мисалы, кээ бирөөлөргө көгүрөөгү жагат, кээ бирөөлөргө мындай бир аз сарыраагы жагат. Эми ар кимдин вкусу ар түрдүү. Мен, мисалы, яркийрээкке жакыныраакмын, анан серыйраакка андан да жакыныраакмын. Мынанын размери мага туура келеби экен? Туура келбейт экен, бул бир аз кичинерээк экен. Сизге бир чоңураагын көрсөтөйүн да. Мына цвети жакты, түмөн ачылып каласың да, цвети жакты. Так, канча кийесиз? 50, 52? 52 кием мен. Болду, табайлычы, кудай кааласа. Табыңчы, 52 кием. Мына костюм шым караңыздар. Бул баардыгы тройкабы же двойкабы, аралаш экен? Основной тройка. Основной тройка болот да, туурабы? Бир эки эле модельдерибиз бар двойка, ал чоң классический модельдерде. Бир жерине тойдо бир нерсе төгүп алса, булгап алса, бир нерсе жугуп калса, ошондой учурларда кандай болот? Эми Ошону кандай абалда алып келип бериш керек? Жууп алып келип бериш керекпи же алып келип берсе, өзүңөр жууйсуңарбы же штрафы барбы? Костюм жуулбайт да, костюм химчистка болот. Өтө эле начар алып келген болсо, химчисткага пул беришке туура келип калат. Химчисткага төлөйт да, өзүңүздөр химчистка кылдырып аласыздар? Ооба, өзүбүз химчистка кылдырабыз. Жакшы экен. Химчисткадан өтүп турат өзү негизи. Анан эми мындай таза келгенде, бир жери арчып нетип эле тазаланат. Костюму, шымы жуулат. Шымы жуулат. Шымы жуулат. Кандай болду? Сонун да. Күйөө бала болуп калдымбы, депутат болуп калдымбы? Депутат болбой эле туруң. Бирок ушундай мына ачык цветтеги костюм шымдарды жакшы көрөм негизичи. Жакшы, рахмат, жакшы жарашты. Эми бүт баарын кийгенде анда сонун болсо керек эле. А мына жактагы костюмдарды да көрүп кое бериңиздер. Эми ар кимге ар түрдүү жагат да. А мынау бордовый цвет экен, кимдир бирөөгө, мисалы, ушундай жагат. Мына үстүндө да бар экен. Өзүнчө пиджактар барбы, жокпу? Жок, өзүнчө пиджак эле. Только костюм шым э? Костюм шым эле, классический. Мына чекеде да бар экен бул жакта. Мына кыпкызыл бар экен, мисалы. Мынаны алсаңыздар деле болот. Эми кимдир бирөөгө ушул жагат. Көрдүңүздөрбү? Мына темно синий цвет экен. Ар түрдүүлөрү бар экен. Көгүрөгү бар экен, ач көгү бар экен. Кыскасы, фасондору сонун. Жакшы экен. Костюмдар бар, таза, жакшы сонун костюмдар бар эми, кудай кааласа табабыз. Аке, бир мисалы жоролордон же классташ балдардан же группалаш балдардан топтолуп бир 10тасы, 15тасы келсе, баары келип бирден алып кийип кетсе, 3 күндө алып кетсе, оптумга арзандатуу барбы? Беребиз скидка. Скидка кылып бересиз? Беребиз, ооба. Эркекче? Беребиз. Зор экен. Ремен бул жерде эмелер да бар экен, э? Ремендерди бул кошуп эле берип коебуз, а так ремень, галстук кошуп эле берип коебуз. Кошуп эле экен. Көйнөк алам десе, көйнөк да бар өзү прокатка. Анда отдельно беребиз аны. Аны отдельно бересиздер. Жакшы экен. Болсо, основной көйнөгүн өздөрү эле алып келишет. Костюмун эле алып кетишет бизден. Көйнөк деле бар өзү негизи, жок эмес. Түстүү көйнөктөр деле бар, цветной көйнөктөр. Мына жакта турат көйнөктөр. Мына ушундай, урматтуу Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу ата энелер, урматтуу жаштар, үйлөнүүгө камданып аткан күйөө балдар, күйөөгө чыгууга камданып жаткан секелек кыздар, бой жетилген карындаштар, баарыңыздар бактылуу болуңуздар демекчимин биринчиден. Экинчиден, мына эми той көйнөктү сатып алмак белеңиздер, ал кымбат турат да. Сатып алса, аны ижарага алганыңыздар жакшы. Бирок эң жакшысы, анан мындай ыңгайлуу баадагысы, мына ушу люкс селфи менен люкс костюм да бар экен. А балдарды кийинтиш үчүн анда жан баламга балдарыңыздарды ээрчитип келе бересиздер. Тынчтык мырза өзүнүн командасы менен жана астында эжелер, кыздар менен баары кызматта экен. Жайгашкан жери Ош. Рахмат. Жайгашкан жери Ошто, Макаренкодо деп кое берели же болбосо ушу Макаренко мектептин маңдайында эле жайгашкан, жолдун боюнда, аябай ыңгайлуу жерде, сыртта унаа коюучу жайлары бар экен. Келе бересиздер, туугандар. Аманчылыкта көрүшөлү, тынч болуңуздар. Эгер видео жакса, лайк басып, комментарий жазууну унутмай. Жок, көрүшкөнчө, рахмат сизге. Ассалам алейкум. Кеттик.